Arabanızlar, hurmatlı telegörçüler, efirde ulutman. Bugün biz burada köp jolu kayırılgan kırgız ulutu üçün, bizdin el üçün abdan köygöylü maselelerden biri, kırgız tilinin bugünkü tağdırı jönde söz kılabız. Bugünkü stüdyanın meymandarı, mına men oñ jağımda kırgız el jazuuçusu, Manas El Коомунун төрагасы Асан Жакшылыков отурат, акын. Андан ары президентке караштуу мамлекеттик тил боюнча комиссиянын төрагасы профессор Каныбек Осмоналиев мырза отурат. Мен сол жагымда болсо Кыргыз Республикасынын Илимдер Академиясынын мүчө корреспонденти, филология илимдеринин доктору профессор Турузбек Маразыков мырза отурат. Андан кийин Толгонай Сыдыкова филология илимдеринин доктору профессор. Мына илимий даражалары бар. Кыргыз тилинде биринчи жолу аралашып атпаган тажрыйбалуу адамдар менен бүгүн кыргыз тилинин бүгүнкү тагдыры жөнүндө сөз кылсак дейбиз. Анткени биздин жөнү бар, анткени союз кыйрап 15 республика өз алдынча эгемендүү республикага айлангандан бери биздин Кыргызстан көп маселеден артта калып калдык. Мисалы, биринчи жолу СССР кыйрап атканда бүт бардык республикалардын президенттери указ чыгарганда ошол республикалардын аймагында турган нерселердин баары тең бүт ошол республиканын менчиги болуп эсептелет деген указды жалгыз Кыргызстан чыгарбай калган. Ушул сыяктуу көп маселелерден биз артта калып калдык. Ошонун ичинде биздин тил маселебиз да бар. Расмий тил деген Кыргызстанда бар азыр. Азыр мына биз студияга келген азаматтар менен сүйлөшөбүз, бул канча мамлекетте бар экенин жана анын статусу кандай экенин. Экинчиден, биз Советтер Союзунун учурунда болсо таң калбайт элек. Кыргыз чала бала орусча сүйлөп атса же сүйлөгөн сөзүнүн жарымын орусча сүйлөп атса таң калбайт элек, анткени ал кезде орусташтыруу саясаты аябай катуу жүргөн. Бирок эгемендикке чыккан 30 жылдын ичинде Кудай урду бизди, орой айтканда. Азыр сүйлөгөн кыргыздын баары жарын орусча сүйлөп атат. Үй деген, там деген сөз унутулду, дом деп калды. Ушул сыяктуу абдан көп сөздөр адамдардын өздөрүнөн дагы кетип атат. Ошондон улам биз кыргыз тилин канткенде улуттун бир мамлекеттик тили катары көккө көтөрөбүз. Канткенде биз сүйлөсөк же кыргызча таза сүйлөйбүз, же башка тилде таза сүйлөйбүз деген көйгөйдү сүйлөшсөк деп бүгүн сиздерди чакырдык. Сиз айтсаңыз, биздин кыргыз тилинин бүгүнкү абалына, иш кагаздары боюнча, эл аралык аренадагы башка көп жерлердеги колдонулуп аткан абалы боюнча оюңуз кандай? Эң байыркы азыркы түрк тилдүү эл дегендердин негизги тили бул кыргыз тили. Демек биздин өзүбүздүн тилибизди сактоо ал биздин гана маселе эмес. Бул бүт түрк тилдүү элдердин тилин жоготуп атабыз деген сөз. Ошолордун тил көрөнгөсүн жоготуп атабыз деген сөз. Ошондуктан биздин тилибиз ата тил болгондуктан, байыркы тил болгондуктан негизги кыргыз тили түрк тилдүү деген тилдердин мындай тирүү касиетин кармап ушул күнгө чейин жеткирген тил болгондуктан эртең кайдан билебиз? Мүмкүн адамзаттын тили англис тили эмес, же Кытайдын тили эмес, же Европанын тили эмес. Европада да бизде деревне венгриский тил деп илгери Аттила атабыздын доорунда 200 жыл ошо аякты сүйлөп калган экен. Мына ошентип жанагы Абрамзондун Беринштамдын китептерин карап отурсаңар, кыргыздын жанагы гундорунан, гундардан биздин элде эмне дейт? Гундардан, усундардан, сактардан, динлилдерден тукумдарынан куралган эл дейт. Жана кыркуу кыргыз деген бекеринен эмес да. Анан ошол жанагы биздин ошол байыркы тилибизди өзүбүз жараткан тил экенибизди азыр илим далилдеп койду деп ойлойм да. Мен да ошону мындай жөнөкөйлөнтүп далилдөөгө аракет кылдым. Биринчиден ошол жанагы тилди байыркы эл өзү жаратат. Биздин гапула группа боюнча биздики үн да дегенде үн келет. Өзүң композиторсың, диатоника деген азыр дүйнөнү башкарып турган лат бул кыргыздын Орто Азияда бизден башка
Kazak'tın da latı diatonik emes, Özbek'teki de diatonik emes. Kıtaydık olsa diktatonik olup gidiyor. Anan kırgız, oşol diatonikanın negizde çüzü. Bunu bayırkı öz dilin yaratkan yel gana, Kuday'dan özünün ün tapkan gana yel, oşunda özünün müzikalık latına ev olup. Bu barakeldi. En bayırkı ekenin görsün. Hem til jağından alıp gelgende. Bayırkel, misalı, avtomobil деп 4 муу менен сүйлөбөйт. А дегенде оу, бергел дегенде оу менен жана үн менен чакырса, бир үндү. Бир үндү менен. А жүрүп отуруп бир муун сөз менен. Мисалы, эң байыркы тилин өзү жараткан эл ошо эң жанагы бир муун сөздөрдөн эл тилинин негизи түзүлөт. Жанагы муу континенти сууга кеткенде, суу алдына кеткенде ошондо Уйгур деген мамлекет болгон. Bu Uygur mamleketiniz hazır Uygur mamleketi emes, Uygur kaganatı emes. Bular 38 kuralma Uygur ulut bar bolgon dep aytılattı ırda. Bular janagı ayran uytukla degen sözübüz bar emespi? Intımak uytukla degen bar emespi? Oşondo ele kırgızı, kırgız elin oşol 40 ru elde biriktirgen ıntımakta uyutkan bir federasyaga birikken anan janagı tarıktagı kırgız imperiyaların tüskön. Элдер болгондуктан да бир убакта демек кыргыздын тили империяга кызмат кылган. Айтсаңыз, азыркы кыргыздын тили да бир топ өзгөрүп кеткенби деп атабыз. Себеби Алтайлык кыргыздардын тили менен салыштырганда биздики менен бир топ айырма чыгып атат да. Эми ошол жанагы муун жагынан менин байкашымда Алтайдын тилинде табияттын уускеси бардай сезилет да. Биз себеби бул Орто Азияга келгенден кийин башка элдердин таасирине да көбүрөөк кирип кеттик да. Ошого карабастан бизде тилибизди негизинен сактап берген бизге жеткирген мына Манасыбыз турат да. Жана Манас эл деп айтып атпайсызбы? Манастын тилин биз көздүн карагындай сакташыбыз керек. Бул тил мамлекетти дагы түзгөн тил. Бул биздин элди сактаганда тил. Бул тарыхыбызды далилдей турганда тил. Анан келечекте кыргыздын тилинин келечегин ача турган. Кыргызстан тилине менимче саясий жактан эч кандай тоскоолдук жок. Өнүгө өсүп кеткенине. Мына оондо Манастын 1000 жылдыгын кабыл алдыбы? А Манастын 1000 жылдыгы деген сөз кыргызстан тилинин 1000 жылдыгы, ар чети 1000 жылдыгы деген сөз да. Туурабы? Кыргыз мамлекетинин 2500 жылдыгы делиби? Оштун 3000 жылдыгы деп атат, э? Мына ушунун баарлыгы оон кабыл алып койду биздин тилибиздин байыркы экенибиз, тилибиз байыркы экендигин. А эмне үчүн биз азыр саны көп элдерден жалтанышыбыз керек? Биз адам саатка ошол башат тилди сактап берген, башат тил биздин тилибиз деп анан Эрадин, Аадин деген гапла группаны карап келсеңиз, арийлердин тили болот атпайбы? Гаплатип. Арий деген сөз бүтүндөй мен азыр ариймин деп эки көз төрт болуп аткан элдер бар. Аруу. Же болбосо мына Индияга өткөн Шакья Муни. Сактардын тилин алып өткөн. Анан санскрит деп жүрөбүз, санскрит деп жүрөбүз. Анан ушулардын баарлыгын мындай бир карап, тарыхын, байыркысын, байыркы келаткан күрдөөлүн көргөндөн кийин биз кыргыз тили, кыргыз эли жер карамай эл болбошубуз керек да. Ошол тилибизди туудай көтөрүшүбүз керек. Ошол кыргыздын тили Кыргызстанда жападан жалгыз тил болуп, бардык тармактарга кирип кетиш үчүн эмне кылыш керек? Эми ага биринчиден бардык нерсе ниеттен башталат да. Биз эки нерсе бирге камкордук кылыш керек. Биринчиси мамлекет. Символдордон бери тил болгондон кийин мамлекет ошону сактоого милдеттүү. Себеби Кыргыз Республикасы деген титулунун нация болгондуктан кыргыз мамлекет түзүлүп турат. Ошо титулунун нация болгонго тил шарт түшүп турат. Кыргыз элинин бар экендиги, жашап аткандыгы шарт түшүп турат. Ошондуктан мамлекет аракет кылыш керек. Экинчиден эл. Жана мен атайын айтып кетпедимби тиги аталарыбыздан баштап азыркы муунда тил жагынан деградацияга кетип баратканыбызды. Ошондуктан эл дагы бекем туруш керек. Түбөлүктүү да бул. Бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат дейт. А эл деген бизде мындай көрө кат менен, өзүмчүлдүк менен, дүйнөкөрлүк менен ооруп калды азыр. Анан ошондон чыгып кокуй намысыбызды сактабасак, менталитетибизди сактабасак, тилибизди сактабасак, маданиятыбызды сактабасак, эртең кул болот экенбиз башка элге. Моурекинде Ала Тоодой асыл жерибизден айрылып калбайлы деп өзүнүн
özünü saktoğu ar bir adam hareket kılış gerek. Eski Kırgız'dan söz aboratoru münen yazgan, Kaşkınbay Osman Aliyev münen Aşım Jakıpbek'tan giyin, kalbaya kaldık o dep oyluşum ben. Sebebi anın göçmenler kağılışı münen Aşım Jakıpbek'tan ki Tengri manasında ne degen söylemdir jüret? Körgönsüz, okuansız. Bu Jönököy romançılardın, Jönököy polis yazgandarın tilinde yok. Anan uşul jok bolup ketebi деп атсак, мына Кушубек Качыбеков деген жигиттин жазган бир эки романы бар экен. Бүргө баатыр, анан сол Эр Султаной деген. Ошонун ичиндеги ал өзү Санжарага кызыккан жигит турбай, ошондон улам баягы Кашкынбай Осман Алиевтердин Ашым Жакыпбековтордун көчүн улай турган жигиттер дагы деле бар экен. Биз ушуга көңүл бурсак кандай болот дейм да, ушул тилге. Себеби биз азыркы чектелген баягы мектепте окуткан эне тил менен жашап калдык да, сөздүн ачыгы. Анан бул адабиятка көп жарай бербеген тил экен да, бул жөнүндө жашоого нан сурап жегенге жараган менен орустар разговорно эреш деп коет го. Ошон деңгээлде чукул атпайбы биздин тил. А адаби тилди мен кичинекейимде бир кишинин үйүнө барып ооз ачат эле орозодо. Ошондо ошо киши таңга чейин сүйлөйт эле. Кечинде ооз ачкандан Сордукка чейин отуруп аңгеме угуп, жатпай уктабай, анан сордук ичип алып туруп, бирөтөл ошол жерден анан тараган күндөр болгон. Мен өтө кичинекейлеп, ушул кишинин айтып атканына эл шып-шынып, бири ыйлап, бири сооронуп отурчу эле, мен түшүнчүмөс элем да, бирок кызыкчу эле аябай. Анан азыр ойлосом, ал баягы илгерки эркчилге эшик арт дегендей тил менен сүйлөптүр да. Мисалы азыр эркчилге эшик арт десе көп киши түшүнбөйт эмне болуп атканын. Агышы болсо баягы мурдакы байыркы бай тил менен сүйлөгөн экен да. Азыркы асак айтып аткан тил ошолго деп ойлойм да, ошону кайра алып келиш үчүн жазуучулар дагы могу идеология деп чуркап жүргөн идеология фронтундагы азаматтар дагы баары тең ушул маселени бир мүмкүн сиз уюштурасызбы, ушул маселеге бир кайрылыш керек го деп ойлойм да. Бир нерсени тактап коелук эке. Казакстанда официалдуу тил, расмий тил деген барбы жокпу? Конституциясында жок. Жок. Белоруссияда барбы жокпу? Жок. Бул орустар менен бир тууган славян эли Белоруссиянын конституциясында жок, э? Украинада бар эле алып коюшкан. Украина алып салган. Алып салган. Демек, мурдакы Советтер Союзу, азыркы КМШнын республикалардын биринде дагы расмий тил деген жок. Жок. Тажикстанда барбы жокпу? Ачык эле Тажикстанда жок, Өзбекстанда жок, Казакстанда жок. Азербайджанда жок. Өлбөй эле жашап атышпа? Иә. Өлбөй эле жашап атышат го. Ооба. Эми мындай да. Ошондон кийин мен азыр мына Ашан агам айтып атпайбы? Баа жоголуп кетүү коркунучу. Ошондойго каршы же болсо эффективдүү бир кандайдыр бир плаздарын түзүш үчүн алдыңкы элдер, айрыкча англис тилиндегилер, немистер, орустар улуттук тил корпусун түзүп алышкан экен 20 жыл 30 жыл мурун. Улуттук тил корпусу. Өзбектер түздү, казактар түздүр. Мына эгемендиктен бери жагында эле. Орустар 163 миллион сөз түзүптүр. 163 миллион сөз. Омоним, синоним, антоним бардыгы. А биз кыргыздар ал жөнүндө ойлон элек экенбиз. Ооба. Эгерде биз аны түзсөк, анда Асан агам айткандай, унун баягы чоң тебете кийген дегендей сөздөрдүн бардыгын киргизебиз. Киргиш керек. Бардыгын киргизебиз, аны архивировать этебиз, ал турсун Алтайга барабыз, Кытай кыргыздарына барабыз, тиги Афганистан кыргыздарына барабыз. Ушундай нерселерди жасоо жолу менен гана биз түбөлүктүү өзүбүздүн тилибиздин бир эмесин корун түзөбүз да. Эми аны ошо улуттук тил корпусу деп коюптур, мейли мага деле жагып атат бул термин. Бул бир. Экинчиси жаштарыбыз бизден сурабай эле латын тамгасына өтүп алышкан. Бизден сурабай эле англисче окушуп, орус тили да азыр актуалдуу болбой калды кээ бир балдарыбызга. Биз түрк тилдүү элдердин ичинен бир гана биз кириллицада отурабыз азыр. Ооба. Кириллицада отурабыз. Бир гана биз компьютердик лингвистикага көңүл бурган жокпуз. Эми Турусбек мырза айтар, айдыс катары.
Ошондо тилдин жагымдуулугун, жугумдуулугун көтөрүш үчүн азыркы технологияны колдонушубуз керек да. Ошо мен айтайын дегеним, азыр бай жасалма интеллект, санарптештирүү ушул маселелерди биринчи орунга коюп, ошонун үстүндө иштеп атабыз азыр, аракет кылып атабыз. Ушу кыргыз тили жөнүндө сөз болгондо эле айтышат да. Кыргыз тилин экономикага жарабаса тили, медицинага жарабаса, илимге жарабаса, техникага жарабаса, анан жалаң эле адабият менен эле сүйлөшкөнгө жараса, муну кантип биз мамлекет тил кылабыз дегенди укканмын. Сиз туура уккансыз, туура. Биз мына 30 жылдан аштык эгемен болгон. Биздин телибиз үй тилинин деңгээлинде калды. Эми ошол деңгээлге да жетпей жатат. Бир фактор бар. Мына азыр биздин этиги Баткендин бир чеке жеринде жашаган, Аксуунун белинде жашаган бир башка улут жок жердеги биздин неберелерибиздин тили бөлөк тилде чыгып атат. Бул өтө чоң кооптуу маселе. Бул тил жоголот деген маселе да. Анан азыр жанагы расмий тил тууралуу айтып атасыздар. Мен илимий негизде алып караганда бир мамлекетте бир эле тил болуш керек. Мамлекеттик тил болуш керек. Бүт тил болушун ага кошо жарыш башка бир тилди койбош керек негизичи. Ал бул өзү ушундай болот. Бул тилдерде дагы күрөш болот. Кайсы тил көп колдонсо ошо тил жеңип кетет. Мына биз бул биз эгемен алгандагы эң чоң каталык ушул кеткен да. Биз бөлөк элге саясий чайкоочулук менен жагынуу менен ушу расмий тил дегенди киргизгенбиз. Сиз билесиз, Радлов келгенде 1860-жылдары келгенде ар бир кыргыз ушундай куюштуруп сүйлөйт экен деген да. Андан кийин совет бийлиги келди. Совет бийлиги аркылуу биз жакшы жетишкендерге жеттик. Азыр тилди окутуу маселесинде да проблема болуп калды. Анткени биз өз үстүмдүктө эмес, биз европалашкан кыргыз грамматиканы үйрөтүп келдик. Айтсаңыз, мына азыр эки жол турат. Бир жолу расмий тил дегенди алып салып туруп, кыргыз тилин мамлекет тил кылып калтырып, бүт Кыргызстанда жашаган баарын кыргызча окутуш керек деген. Окутуш керек. Бир жол. Окутуш керек. Экинчи жолу азыр орус тилинде кетип аткан көп материалдарды кыргыз тили ошол замат алмаштыра алабы деген ана тармактар боюнча, мисалы үчүн авиацияда же болбосо техникада өзгөчө. Туурабы? Мен кичине справка айтып коеюнчу. Айтыңыз. Физик катары мен абдан жакшы билем. Физика боюнча баардык китептер которулган. Математика боюнча дагы бар. Техника боюнча дагы, астрономиядан бери которулган. Башка маселе. Башка маселе. Кайсарлык кылып, оону бастык кылып, ошону перманенттик түрдө, системалык түрдө талапты катуу коюп, ошону алып кетпей жатабыз да. Мен азыр муну министр болуп жүргөндө деле, депутат болуп жүргөндө деле лекция окуч элем улуттук университетте. Азыр да лекция окуйм. Кыргызча эле. Кыргызча окуйм ошондон бери. Мен эмнеге күйөм? Физика илими, жалпы физика анан теориялык физика болуп бөлүнөт. Жалпы физиканы мен атомдук ядролук физикасын окуйм кыргызча. Беш бөлүктөн турат: механика, молекулярдык физика, электродинамика, оптика, анан атомдук ядролук физика. Эми азыр катуу заттар физикасы деп кошуп жүрөбүз. Осмоналиев кыргызча окуйт, Ахматов келип орусча окуйт оптиканы. Ташматов келет дагы кыргызча окуйт, Эшматов келет дагы механиканы орусча окуйт. Жазалап катуу, ордуна коюп, сен мыйзамды бузуп атасың деген кафедра башчысы да жок, декан дагы жок, ректор дагы жок. Техника боюнча да ошондой. Мына Кыргыз техникалык университетине барыңыздар, түгөм жакшы билет, баары которулган да. Которулган. Каршылыктардын Жеңиш Усубалиев деген байке, мына көзү тирүү. Ооба. Төрт жолу чыгарды техникалык терминдердин сөздүгүн чыгарды. Сөздүгүн. Медицина боюнча кыргызча, орусча терминдер бар. Ал биздин медицина боюнча терминдерди тилекке келтирип койгон. Бирок ошону улап, андан ары системалуу түрдө кеткен жок да.
Жана орусча окуп калгандар, орус мектепти бүтүп, орусча тигип жогорку окуу жайды бүтүп калгандар эми аны колдонгусу келбей атат да, себеби ага кыйын. Аларга проблема да, анткени алар кайра кыргыз тилин үйрөнүш керек, кайра. Ошон үчүн алар тиги расмий тилге жанталашып атат. Өз билген жагына жанталашып атат да буга. Бирок эң биринчилерден болуп ушу медицина тармагында илимий изилдөөлөрдү кыргызча жүргүзүп, кыргызча коргошту да. Диссертациялар коргонгон. Диссертация кыргызча жазылып, кыргызча которулуп, ошо эме жазылгандыгы өтө белгилеп кетүүчү жагдайда көрсө болот экен. Сиз айтмакчы жана орусча эле нерсени жеңил катары эле колдонуп жүрүшпөйбү булар. Орусча кете берген оңой да. А тиги аларда ошо диссертациянын башынан аяк кыргызча ойлонуп, кыргызча жазылган биз көрдүк да. Биз эме эксперт болуп, тиги болуп көргөндө көрдүк. Жазса болот экен. Ошол эле мисалы жана айтып атасыз башка тармактарда кандай? Мисалы үчүн экономика университетинде кыргыз группа алыптыр. 5-6 10 жыл болуп калыптыр. Бирок кыргыз группаларга сиз айткандай аралашты. Ахматов келип орусча өтөт экен. Себеби ал кыргызча кылыш үчүн убакыт кетет. Эмгек талап кылат. Өзү да билбейт да кыргыз. Өзү да билбейт. Анан студенттер айтат, эмнеге биз кыргыз группа болсок, бизге орусча сабак өтөт деп, бизге кайрылгандар болгон агай. Мунун өзү баягы өзүнүн жумушуна жоопкерчисиз мамиле кылганы, ошол эле мезгилде өзүлөрү деле ойлонсо болот ошол мугалимдер. Ушу менен биз Кыргызстанда жашап жатабыз да, эмгек акы алып атабыз, ошону актап алсак болот да. Бизде ушул. Анан азыркы мезгилде мамлекеттик тил комиссиясында терминология комиссиясы бар. Анан биз ошол жана айткан ар бир жерде өзүнчө эле которуп алып иштегендердин баарын бирдейлештирүү максатында биз ошо мисалы үчүн Жалаң ички иштер министри, коргоо министри, буларда окшош терминдер бар экен, баарын чогултуп биз талкууга коюп атабыз да, ушунун кайсынысы элге сиңимдүү болот, сиңип кетет. Ошолорду азыр биз ошондой эмеде иштеп жатабыз. Буюрса жана сиз айткандай көрүнгөн жерде ар ким өзү билем менен эле которуп колдоно беришпейт да. Биз азыр ошолорду талкууга коюп чыгарып атабыз. Азыр сиз которуш керек деп атпайсыз. Которулган тармакта терминология бар. Тоген боюнча дагы бар. Бүт мына терминология, термин комсо бар. Аны мына мындай да тил качан өнүгөт, качан колдонгон өнүгөт. Анан бардык чөйрөдө колдонгондо. Жалаң эле үйдө, анан концертте, анан тиги жазуучулардын арасында болсо өнүкпөйт тил. Ошон үчүн мына медицинада которулган терминология бар, болгочо диссертациялар бар, болгочо справочниктер бар. Эми мына Түркиянын, Өзбекстандын дагы өлкөлөрдүн мисалында карап отуруп ойлодум да. Тилге зарылчылык болмоюнча үйрөнбөйт. Үйрөнбөйт. Ошон үчүн жана биз Кыргызстанда зарылчылыкты түзүш керек. Биз балдарга өзүбүздүн кыргыз тилинде окуп аткан балдарга биз сүйлөшкөндү үйрөткөн жокпуз жана чоң тебетей атабыздын сөзүн үйрөткөн жокпуз. Биз грамматиканы үйрөтүп атабыз. 95% грамматиканы. Тилдик каражатты үйрөтүп атабыз кыскача. А биз ошо тилдик каражатты колдонуп качан сүйлөгөндү үйрөтөбүз? Мына мен программасын карап көрдүм. Биз 5 түрдүү чөйрөдө сүйлөшөбүз. Турмуш тирчилик чөйрөсүндө, иш чөйрөсүндө, илимий чөйрө, публицистикалык чөйрө, анан көркөм чөйрө. Мына ушул чөйрөлөрдүн негизинде 5 түрдүү стиль пайда болгон, түзүлгөн. Турмуш тиринде сүйлөшүү стили, иш стили, илимий стиль, публицистикалык стиль, анан көркөм стиль. Мектеп практикасына барсаңыз, турмуш тиринде сүйлөшүү стили жок, 4 стилди сүйлөтүп атат. А баш атында турмуш тиричиликте сүйлөшүү стили болот. Анан биз тилдик азыр тилдик изилдөөлөрдүн баарын карап атабыз. Стилден сырткары болгон изилдөө бул жалган изилдөө болот. Анткени 5 түрдүү чөйрөдө 5 түрдүү тилдер колдонулат, тил колдонулат. 5 түрдүү маалымат туюндурулат, 5 түрдүү маалыматты кабыл алабыз. Мына биз азыр публицистикалык чөйрөдө туруп атабыз. Мунун өзүнүн проценттери бар, жалпы орток, анан публицистикалык деп бөлүнгөн түрлөрү бар. Бул жерде орус тили деле ошондой да. Бул жерде жок, бул бүт эле бул сүйлөшүүнүн өзү ошондой да. Өзү ошондой. Мына азыр биз бул берип бүтөт. Чөйрө жоголуп кетпей, чөйрө алмашат. Биз турмуш тилинде чөйрөсүн өтөбүз. Мына биздин трагедия ушунда болуп атат да, жана түшүнбөгөндөр тилди бардык чөйрөдө колдонуу маселесин көтөрбөй эле мына эң чоң чөйрө бул иш чөйрөсү болот. Анткени иш чөйрөсүндө эгер тилибиз колдонгон турган болсо, анда бул бардык жактан байыт да. Анан илимий чөйрө, мына бизде иш чөйрөсүндө да жаратылуу колдонгон жок, илимий чөйрөдө да колдонгон жок.
публицистикалы чөйрөдө көрдүңүз. Аз эле пайыз көркөм чөйрөдө колдонулуп атат. Бул дагы жана сиз айткандай болуп атат. Мына бизде биз үйрөтүп атабыз азыр. Төлбаева, биз мындай үйрөтүп атабыз. Мына биз байыркы элбиз. Анан айтат да, ушу байыркы эл болсом, сенде тил илими болгон болгон эмес. Мен балдардан суроойм да. Баган да ойдосун. Биз буга чейин айтып келдик. Биздин адай тилибиз жок. Октябрдын келген кез деген Алып Токомбаевдин ырынан кийин анан адабет башталды, октябрь революциясынан адабет тилибиз башталды деп үйрөтүп келгенбиз буга чейин. Биз айтып атабыз, биздин элде байыркыдан бери эле тилдик тарбия болгон, тилдик туюм болгон. Тил илими эки түрдө болот. Ооз эки түрдө болот, анан жазы түрүндө болот. Биз ошол октябрь революциясы орногондон кийин биз ошо өзүбүздүн нуктан чыгып, биз европалык нуктагы тил илимин үйрөтүп атабыз. Анын да карандай эле тилдик каражаттарын үйрөтүп атабыз. Европалык тилде мындай болот. Биринчи тилди каражаттар үйрөтөт, анан сүйлөшүүнү үйрөтөт. Биздикилер биринчи сүйлөшүүнү үйрөтөт, анан зарылдыгына жараша тилди каражаттар үйрөтөт. Ошондо жалпыдан жекеге, жекеден жалпыга деген принцип бар грамматика түзүүнүн дүйнөлүк деңгээлде. Биз чыгыш өлкөлөрүнө кеттик. Чыгышта жалпыдан жекени, негизгисин үйрөтөт, сүйлөшкөндү үйрөтөт, биринчи укканды үйрөтөт, адам болгонду үйрөтөт, анан зарылдыгына жараша тилдик каражаттарды жаңылмаштыруу ошондон чыккан. Политехте окуп жүргөндө орус тилден берген мугалим татар аялы ошол абдан жөнөкөй түшүндүргөндө бир сүйлөмдү алып туруп бул жөнөкөй сүйлөшүүдө момундай айтылат. Бул саясатта момундай айтылат. Бул техникада мындай айтылат. Илимий чөйрөдө айтылат. Бул адабий тилде момундай айтылат деп бешке бөлүп туруп түшүндүргөндө бир эле сүйлөмдү, бир эле маанидеги сүйлөмдү беш башка кылып түшүндүрүп Беш түрдү болуш керек. Анткени беш түрдү чөйрөнүн беш түрдү мыйзамы бар да ошого жараша. Ошону биз жөнөкөйлөтүшүбүз керек экен да аябай. Мына ошол жөнөкөйлөтүү маселесинин баары келип туруп эле агайлар менин оюмда неберелерибиздин ойлоосун кыргызчага оодарышыбыз керек. Ойлоо кыргызча болсо аны чагылдыруучу каражаттар кыргызча эле кетет. Бизде эң биринчи өнүгүп өсө турган бала орус мектепке барып, орус балдар бакчасына барып, орус мектепке барып, жогорку окуу жайында орусча билим алса, ал баланын келечеги кең болот да. Кыргызча мектепте, кыргызча бала бакчада тарбия алып, кыргызча университетти бүтсө, анын максаты тар, алыс кете албайт деген бизде ушундай ой бар да. Ошонун өзү бизге биздин мамлекет тилдин, кыргыз тилинин өсүшүнө балта чабылып атат агай. Эмнеге бизде балдар бакчасынын көп пайызы орус? Түшүндүрүү иштери солгон болуп атат. Ооба. Кишилерге түшүндүрүш керек. Биздин эгерде балдарыбыз сүйлөбөсө кыргызча, балдарды кыргызча окутпасак, биздин тил өлөт, улут катары биз жоюлабыз. Бул чоң маселе деп түшүндүрүп, бийисине жетире турган телеберүү болобу, радио уктуруулар болобу, биз азыр жанагы компьютердик порталдарыбыз көп болуш керек. Анткени азыр телеберүүнү көп көрбөй калды элдер азыр. Кайсы эл кайсы жакта маалымат алып атса, ошол маалымат булак менен таасир этүү бул идеологиялык маселе да. Ошол жагына көңүл буруш керек. Анткени биз эгер мындай болуп кете бере турган болсок, биз өтө кыйын абал, жакынкы эле 20 жылда кыйын абал болот. Ошон бул бир маселе. Экинчи маселе, азыр биз кыргыз тилин окутуунун концепциясын өзгөртүшүбүз керек болуп атат. Биз өзүбүздүн нукка келишибиз керек болуп атат. Тилдик каражаттар менен кошо сүйлөшүү процессин кыргыздык нукта, кыргыздык каада салтта, кыргыздык маданий деңгээлде сүйлөшүү. Анан албетте бул сүйлөшүүнүн жагында өзүнүн тарыхын билүү деген жак, наркын билүү деген жактар болот. Мисалы сүйлөшкөндө кантип туруш керек, улуу киши менен кандай сүйлөшөт, кишилер менен кандай сүйлөшөт деген маселелерибиз бар. Өтө көп байыркыдан келе жаткан көрөңгөбүз бар биздин. Ошол көрөңгөнү жеткириш керек болуп атат бизге. Азыр ушул биздин мектептеги окуу куралдарын баарын алмаштырыш керек болот. Биздин окуу куралыбыздын баарын алмаштырыш керек болот. Себеби анын ичиндеги диалогторду карап көрүңүздөр. Муну менен сиз айткан тилге өтө албайбыз, эч качан өтө албайбыз. Бул бүгүнкү эле сүйлөшүүнүн тили да, жөнөкөй нан сурап жей турган. Артуу доорго киргенге умтулушубуз керек. Биз өзүбүз эпический элбиз. Манастын духу бар элбиз. Бийик тоодо турган элбиз. Табият менен бирге келаткан элбиз. Жакшы жагыбыз көп. Ошондуктан шагыбыз сынгандай болуп бүжүрөбөй бардык маселеде
Азыр жанагы мен жанагыны бекерден айткан жокмун. Азербайжандын эң чоң кишилеринин бири жакында ошол орток тилге өтүшүбүз керек. Анан ошол тилге негиз болуп биз казактын тилин алабызбы деген сөздү оң кулагым менен да сол кулагым менен угуп калдым. Анан ал сөздү уккандан кийин мен жанагындай ойлондум, айланайындар. Бир эл качан пайда болгон, тил качан пайда болгон ошондой көрөнгө менен туруп, анан сиз айтып аткандай жанагы сиз айтып аткандай корпустарды, ички камыбызды акырын камынып жасап, анан баягы эл көчкөндө өрүү калган тентек деген сөз бар. Мына азыр 1-2 жылдан кийин, 26-чы жылдан кийин дүйнө башка дүйнө болот. Башка дүйнө болот. Азыркы дүйнөнүн үстөмдүгү таптакыр бузулат. Анан ошол убакта кыргыз элинин да жылдызы күйгөн заман келет. Анан ошол заманга биз бүжүрөп, ушунча тарыхый байлыкты алып туруп, ушунча тилди алып туруп, Манас баштаган көрөнгөбүздү алып туруп, анан жайдак төш болуп калышыбыз керек. Ошон үчүн эмнебиз керек? Ошон үчүн мен айтып атпайм, адегенде түрк тилдүү элдердин ичинде кыргыз тилинин укугу үчүн күрөшүбүз керек. Ошондой чоң максатта турсак, жанагы кыргыз эли бир чоң той бергенде, көкөтөйдүн ашын берерде, же болбосо Курманжанинин тоюн берерде, Кыргызстанда бүт боз үйлөр барып эле тигилип калат го, намыс дегенде кыргыз өлүп калат го. Ошон үчүн биз намысыбыз менен жанагындай чоң күрдөөлдү түрк элдеринин ичинде азыр мен Каныбектен сурадым. Эй, 6 түрк тилдүү мамлекет турат. Андан башка 40 тилдүү мамлекет турат. Анан ошол 40 тилдүү элдер дагы өзүнүн укугу үчүн күрөшөт. Мисалы тиги башкырлар, татарлар араң эле турушат да. Мына ушундай күрөшкөн заман келгенде энде этек болуп отуруп калбай, биз жана ички камылгабызды ошол жерден талаш үчүн чоң максат койсок, чоң нерсеге жетишебиз. Мисалы расмий тил. Расмий тил турган жерде кыргыз тили өнүкпөйт. Туура. Муну биз өлгөндү угускандай эле айтышыбыз керек да ар бир кыргызга. Биринчиден мына Кыргызстан, кыргыздар гана өнүктүрө турган илимдер бар да. Мына кыргыздын тарыхын эч ким жазып бербейт. Кыргыздын тилин эч ким билдеп бербейт. Кыргыздын адабиятын эч ким билдеп бербейт. Анан кыргыздын географиясын эч ким билдеп бербейт. Биз өзүбүзгө таандык илимий баалуулуктарыбыз бар. Илимий багыттарга артыкчылык бериш керек. Мына бүгүн профессордун айлыгы жөнөкөй мугалимден 5 эсе аз болуп калганда, анан илимге ким келет? Мына азыр сиз туура айттыңыз, кыргыз тилчилерге жан бага албай калды да. Анан ушундай шартта анан биз жана антип Асан агам айткандай, жанагындай чоң жерге айдоого барып салгыша албайбыз. Артыбызда киши жок, азыр эркек бала жок, келген филология келген эркек бала жок. Ал эркек бала болуп туруп келип окусун, а бирок окуганда ошо менен илим жагына кете албайт, анткени тамак аш таап жей албай калат, жөн эле. Жөн эле башка жакта айтпай эле. Ошон үчүн жанагы идеологиялык багытта мындай улуттук өзгөчөлүктөргө баа бериш керек. Улуттук багыттагы тил илимине баа бериш керек. Анан айтып атат, мына сен кыргыз тилден диссертация жактайсың, Скопстан, Web of Science'тан макала жарыяла дейт. Мына менин докторантым жакында защита коргоду. Чагатай тили боюнча. Чагатай тилин американцтар эмес, бул биздин орустар түшүнө албай атат. Мына Молдониаздын санат дегарастары боюнча докторлук диссертациясын колдоду. Ушуну мына ошону 5 жыл, мына 5 жыл ошо жанагыны жарыялай албай. Азыр Чагатайдан алыс кетпеңиз. Чагатайды элге түшүндүрө кетиңизчи, эмне болгон тил экенин? Бул Чагатай тили 12-чи кылымдан 20-чи кылымдын 20-чы жылдарына чейин Чагатай улусунда орток түрктөрдүн арасында Чагатай улусу кайерде болгон? Орто Азияда, мынакей Казакстан, Орто Азия, Россиянын жарымынан бери карай, бул Тажикстан, биягы Алтайдан бери карай Чагатай улусу болгон. Алар эмне үчүн Чагатай аталып калган? Бул Чыңгыз хандын Чагатай деген уулунун мына берилген энчи ошого берилген жерлер. Анан ошол улус деп коет, областта бизче. Чагатай улусунда жашаган орток тил болгон да? Элдер колдонгон жазмадай тил болгон. Эми орток жазмадай тил болгон. Эми ошол жазмадай тил
Дин 80% биздин азыркы билимдик эле сүйлөшүп жүргөн кыргыз тилинде экен. Муну ошо илимий негизде далилдешти да. Сиз айтып отурасыз, эмне кылыш керек деп. Ооба. Унчук пайлы, саясий лозунгтарды айтпай эле дүңкүлдөп иштей бериш керек. Ооба, туура. Иштей бериш керек. Биринчи бала бакчадан, эмне үчүн казак туугандар өткөн сентябрдан баштап бардык мектептерин биринчи классын казак тилинде окута баштады. Үчүнчү класска чейин, э? Үчүнчү класска чейин. Орус класстарды дагы. Үчпү, төртүнчү класска чейин. Башталгыч класс. Ошондо төртүнчү класс. Төртө чейин. Төрт жыл. Ооба, туура айтат. Үчүнчү класска чейин деди, анын дагы мааниси бар. Ошол төртүнчү класс баягы переходной, ким кааласа андай мындай деп. Бирок ага чейин эле казакча сүйлөп калышат да бардыгы. Туура, негизи 3 жыл. Ойлонгондо казакча тил кайсыкча Япондор, чыга. Япондор качантан бери эле 12 жашка чейин үйрөтпөйт. Ооба, 12 жашка чейин өзүнүн тилинде, өзүнүн каада салттарын, өзүнүн жанагы тил дагы ошонун ичинде да бүт. Монголдор да ошону. Кытайларды да бар ага ошо. Мен президент менен сүйлөштүм, депутат болуп жүргөндө биз делегация болуп барып, үч эле предмет окутуп атам дейт. Биринчи класстан үчүнчү класска. Монгол тили, монгол тарыхы, анан математика. Анан төртүнчү класстан баштап анан эме болот экен. Мен аны айтып отканым себеби кептин баардыгы билим берүү системасында. Ошо. Кептин баардыгы билим берүү анан маданият министрлиги, ушул эки министрлик. Биздин комиссия болобу, болбойбу, биздин комиссия иши чече албайт. Көп мамлекеттерде тил комиссиясы деген түшүнүк жок. Жок. Ошол эле азербайжандарда, ошол эле казактарда, ошол эле өзбектерде баардыгы билим берүү министрлигинин алдында алар. Буну менен мен эмне айткым келип атат? Саясий эрк түлүккө барышыбыз керек. Ансыз биз нерсе кыла албайбыз. Маркс авыз айткан убагында. Мен ата эле орусча айтайынчы, баягы Салих Жанакай айтканда орусча айтпаса ишенбейт кыргыз дегендей. Философы дейт, различным образом объяснили, как устроен мир. Но вся задача состоит в том, чтобы изменить. А сиздин сурооңуз да? Эмне кылыш керек? Ошодон эле башташ керек. Компьютердин заманы болуп атат. Ооба. Бул интернеттин заманы болуп атат. Интернетте күнү түнү менен отуруп аткан балдарды биз бүгүнкү билим берүү системасы же жанагы кичинекей фильмдерди тартып тиги болуп бери тарта алабызбы ошол балдарды? Же ошол жака кирип барып аватардын ордуна өзүбүздүн баатырды киргизип, эр төштүктү же башканы киргизип балдарды ошол жактан алып чыгабызбы? Көп мамлекеттер буну оңой эле чечип коюшкан. Ошол сырттан келген аватарлардын баардыгы ошол мамлекеттин тилине которулмайынча алар киргизбейт. Мисалы үчүн Турцияда ошондой. Ошондой го. Турцияда ошондой. Мультфильмден баштап. Кытайда, Кытайда да аватар кытайча. Кытайча бүт. А бизде шаржайды берип атат. Ошону которгон кайсы кызыктуу нерсе болсо баарын өз тилине которгон. Ошол анан жок жана ошол киностудия өзү которот. Мен интернет порталды, интернет деген айтып атам. Ошо интернет порталды көбөйтүш керек да. Чатакта интернет азыр баарын камтып алды да. Жүргөмүштүн желесиндей болду. Биз мунунун тиркемесине 3-4 эме киргиздик акыркы 3 айда. Киргиздик. Жакшы, жакшы эле кетип атат. Башка маселе бул мамлекеттик маселе болуш керек да, акча жок да. Кептин барышына келип такалып атат да. Биз интернетке абдан активдүү кирмейинче көп маселе чечилбейт. Мисалы эстондор башынан эле активдүү киришкен. 90-жы жылдардан эле киришишти. Азыр алар 1 миллиондон бир аз калк. Европада эң алдыңкы интернет колдонуучулар деп эсептелинет. Эстон тилинде. Эстон тилинде. Муну мисалы мен Кытайда иштеп келдим 2 жыл. Бул интернет берилип чыгып калат алар. Алар чыгып калат, ошонун технологиясы бар. Өзүнө керектүү маселелердин баарын киргизет, керексиздердин баарын чыгып калат. Мына жасалма интернет менен алса болот. Алардын өзүнүн спутниги барбы? Өзүнүкү бар алардын өзүнүн. Ошон үчүн чыгып калат го дейм. Вичат бар, биз WhatsApp деп алар Вичат. Вичат деп алар Вичатка киргизген, баарын көзөмөлдөп турат. Ар бир адам эмнени көрүп атат, кандай болуп атат, баарын көзөмөлдөп турат. А бизде техникалык жактан ушундай мүмкүнчүлүк барбы жок? Мүмкүнчүлүк технология бар да. Биз технологияны алып келсек болот. Болобу? Биз технология ошол эле кытайча иштеген технология кыргызча эле иштейт. Ал технология эле. Аны алып келсек болот. Биз баланын жаш өзгөчөлүгүн эске албай эле анын баарын билим менен көм салганбыз да. Азыр баланы сактап алуу маселеси турат. Туура? Бул өтө чоң маселе. Керекпи, керек эмеспи баарын киргизе берген. Тияктан акча төлөнө берген, бияка кире берген да. Нагрузка да чоңоюп кеткен да. Ал мисалы сизде көз окуп жүргөндө 1350 саатпы азыр? Сизде көз окуп жүргөндө 10 эле предмет болчу. Азыр караңыз эмне деген предметтин баары бар ал жерде.
Bayağı bir disertasyal kengeşte bir katışı atsam, uşu 4-cü klasta janağı ekonomikanın janağı tetiyaktağı tetiği çoğun aksiya jürü atkanı bilerdi, uşu 4-cü klasta 5 kerekti atı, biz 4-cü klasta оларды үйрөтүп келмесиз да. Эми ошол караңыз ушундай болот атат. Өтө таталдаштырып отур. Математикасы да өтө татал. Мен бир жолу океан ар жагындагы бир жашыруун лабораториянын профессорунун сөзүн угуп калдым. Эртең мененки таңкы 4:30'дарда РЕН-ТВ'ден. РЕН-ТВ'ден айтып атат. Эми ал көп нерсе айтты, бирок ошонун ичинен бирөө да бизге дейт, нам нужна слабоумная молодёжь дейт. Мен уйкум ачылды ошондо. Ойлодум, бул азыркы жасалып аткан системанын баары эгер ошол максатты көздөсө, ошо жанагы. Анда жана сиз айтып аткан ошол да. Эми көрдүңүз да, Монголияда 1-чи класска 3 эле предмет окутулат. Туура. А биздин азыр караңыз, 1-чи класска эле барбыз, канча предмет бар? Балдар ыйлап жүрүп атпайбы? Балдар ыйлап аткан, анан ал окууга келбейт, ал окууга болгон ынтызарлыгын жоготот. Көтөргөн сумкасы 10 килограмда. Эмне аскерге ушуну айтыңыз? Эми биз сырттан башкарылып калган мамлекетпиз да. Муну мойундашыбыз керек. Ошол мойнубузга каргы тагылып калган карыз сурап жүргөн элбиз да. Биз качан өзүбүздүн мамлекетти өзүбүз бага турган психологияга өтүшүбүз керек биринчи кезекте. Ошол өзүбүздүн акча колубуздагы акчаны туура жамгарганды билишибиз керек. Анан биз азыр мындай болуп атпайбызбы? Мамлекетибиз кичинекей, Орманкан өзүнө чоң тебетей тиктирип туруп Россияга жиберип ийгендей, тебетейибиз чоң, ал эми башыбыз чакан болуп атпайбы? Көзүбүздөн бери жаап калып атат. Эми жана балдарды кейип айтып атасыңар. Эми мына сөздүн эмесин буш айтты. Жана 10 килограмм дебедиби? 10 килограмм китепти көтөргөн бала мектепке жөнөгөндөн 5 жылга жетип жетпей, мооруки кыр аркасынын баары омурткасы ирээт. Ирээт. Омурткасы ирегенден кийин бүт организми оорулуу болот деген сөз. Тигилер атайын ошончо программаны киргизип, ошо балдары бала кезинен омурткасы ири болуп калсын деп ошону жүктөп атат. Ошону биз көрүп турабыз. Анан көрүп турабыз дагы, алар бир анча-мынча грант деп берип коюп атат. Ден соолукту оңдош үчүн эмне кылыш керек бал кичинекей балдар 3-чү 1-чи класста ойнотуш керек. Ойнотуш керек. Ден соолугун чың кылыш керек, физкультураны бериш керек. Андан кийин эмне кылыш керек? Сиздин музыканы угузуш керек, эстетикасын. Андан кийин эмне кылыш? Менин ырымды угузуш керек, дилин тарбиялаш керек. Анан барып туруп анан жанды жаратылышты, анан барып абстрактный жанагы математика, физикаларды окутуш керек. Мындай жатканда окуу берүүнүн системасын өзүбүз терең түшүрүшүбүз керек. Ошон үчүн биз мына госта мамлекеттик секретарыбызды 1-2 киши менен отургузуп койбой, анын артында бүтүндөй системалар элдик министрликтер иштеш керек. Мына маданият министрлиги ошол госсекретар менен бирге иштеш керек. Билим берүү министрлиги госсекретар менен бирге иштеш керек. Ошондой система түзүлүш керек. Анан ден соолук министри, анан социалдык коргоо министри. Бул ушу 4 министрлик улутту эл үчүн иштей турган министрликтер болуш керек. А калгандар акча таап, мамлекетти түзө турган, мамлекеттин камы каражатын таап турган министрлер болуш керек. Мамлекет мооруки каражат министрликтер менен катуу иштеш керек. Госсекретар башында турган ички эл үчүн иштей турган, эл үчүн иштей турган министрлерди ошолорго берип, анан бир системага алып келиш керек. Илгерки самнарком деген болгон, билесиң. Самнаркомдо аз эле киши бүтүндөй министрликтин ишин жасаган. Анан биз бөлүп салдык. Сиз жана ден соолук министрлиги деп атпайсызбы? Мындан бир нече жыл мурда бир улутман кылганда ушул билим берүү системасын караганбыз. Ошондо мен суроо бергем саламат сактоо министрлигинин өкүлүнө. Но 1-чи класстан баштап канча бала кирди? Ден соолугу кандай? 2-чи класста канча баланын көрүүсү бузулду? 3-чү класста канча бала көз айнек тагынды? 4-чү класста канча бала анын омурткасын айтып атасыз? Ушунун баарын караган силерде бир мындай атайын кызмат барбы жокпу? Жок дейт. Бул каралган эмес. Мына балдар соп-соо кирип туруп мектепке.
инвалид болуп чыгат. Экинчи, экинчи, үчүнчү класстан көз айнак тагынат. Анан минус 3, минус 4 болуп мектепти бүтөт. Жанагынтып сиз айткандай, ыткыйган портфелди көтөрүп алып кичекейинде жүрөт. Булардын ден соолугун изилдеген эч ким жок. Ушул күнгө чейин жок. Мына биздин саламат сактоо министрлигинде жок, аны билим берүү министрлиги да талап кылган эмес. Эч качан. Ошондон улам бул зарылчылыкта болгон эмес аларга. Балдар эмне болсо ошо болсун болуп атат. Россияда бул боюнча аракет кылып көрүшкөн. Балдардын ден соолугун изилдейбиз деп. Анан караса проблема аябай көп экен, кийин анан кайра жаап салышты. Жаап салышты. Корконунан. Себеби бул абдан чоң чатак, ата-энелер чоң чатак чыгарып берет деп кайра жаап салышты. А бирок бул аябай керек нерсе экен да. Балдардын ден соолугу үчүн. Элдин баарында жанагы сиз айткандай түшүнүк, мамлекеттик тил комиссиясы бар, ошолор жасаш керек деген. Бизде мамлекет жасаш керек, өкмөт жасаш керек деген психологиядан кете албайбыз да 30 жылдан бери. Биз ар бирибиз өзүбүз жасашыбыз керек дегенге өтө турган мезгил өтүп кетти, 30 жыл болду. Өзүбүз жасашыбыз керек, ошол балдардын тили болобу, башкасы болобу. А башка кеп, мисалы үчүн 1-чи класстан 4-чү класска чейин эмнени окутабыз? Кандай көлөмдө окутабыз? Анын эртеңки пайдасы кандай? Мен өмүр бойлук акшап келатам да, мына 4-чү класска чейин математикага жөндөмдүү балдарды аныктап туруп, 4-чү класстан кийин математикасын математика боюнча жөнөтпөйлүбү башка мектепке? Барып ал математикасын өнүктүрсүн. Математикага жок балдар бар. 100 баланын ичинен көп болсо бирөө жөөкөй эле чыгат математика. Калганын математикалык ой жүгүртүүсү жок. Аларды ал гуманитаркага ыкшыктуу болсо, аларды тарыхка, адабиятка, географияга, башкага кетирелик. Анан 8-чи класска келгенден кийин 8-чи, 9-чу, 10-чу класс мынакей 12-нин кереги жок деп атабыз. 3 жыл мунагу кореялыктар, япондор эмне кылып атат? Мектепти бүтүп чыккан балдар адистик алып чыгып атат. Адистик алып. Биздин балдар эчтекеге жарабаган балдар чыгып атат азыр. Аларда мисалы үчүн электроника, мынагу бытовой техника деген бар, машиностроение, ушулар боюнча билип чыгып атышат дагы. Мына бүгүнкү күндө биздин бала мектепти бүткөн бала. Эгер ошондой билим алып чыккан болсо, биз сантехник чакырбайт элек, электрик чакырбайт элек. Бирдемени көтөрүп барып Ош базарындагы эмелерге оңдотпойт элек, тефаль мефальдарды мисалы үчүн. Анан алар турмушка жарамдуу болуп чыгат эле. 8-чи класстан кийин мен бир жолу жанагы техникалык билим берүү лицейлеринин бирөөсүнүн директору менен сүйлөштүм да. Эгерде жалпы билим берүү системасы менен силерди мындай алакалаштырсак, муну мединститте окугандар деле автобустан автобуска отуруп барып окушпадыбы көрүнгөн автобустан? Ошол сыяктуу бир сабакты силерден келип окуйур. Кол эмгегинен баштап башкасын дагы. Анан калганын тияктан окуйур десем, биз айтып эле жүрөбүз дейт муну. Балдарды окутпайлыбы? Адис кылбайлыбы мектеп бүткөнчө эле? Себеби 14 жаштан баштап буларды кара жумушка салганга дагы уруксат берген да эл аралык уюмдар. 14 жаштан. А бирде акыл эмгегине салганга болбой атпайбы? Атургай. Ушул системалар бар. Булар боюнча биз бүгүн аягына чыга албайбыз деп ойлойм. Бир кенен отурум кылсак жакшы болчу да экен. Кандай дейсиз? Агартуучулар менен чогуу. Агартуучулар болобу, билим берүү саламат сактоо министрлиги, билим берүү системасы, маданият министрлиги дегендей бүт баарын чогултуп, мына Асакең айткан улуу идеялар боюнча дагы ушул боюнча өзүнчө бир жыйын өткөзөт окшойбуз. Анан ошонун материалдары аркылуу дагы бир көрсөтүү даярдайт экенбиз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн эмне деген маселе көтөрдүк? Кыргыз тил маселеси жалаң эле мамлекетке тиешелүү маселе эмес, жалаң эле билим берүү министрлигине же болбосо кайсы бир өкмөттүк уюмдарга тиешелүү эмес, бул ар бирибизге тиешелүү маселе экенин айтып атабыз бүгүн. Ушул психологияга өтөлү деген сунуш берип атабыз элдин баарына. Себеби ар бир үй бүлөдө бала чоңоюп атат. Ошол баланын кичекейинен баштап кандай адам болору бул ата энеден, бул мамлекеттен эмес. Мамлекет өзүнүн колунан келгенин жасап атат. Ата эне дагы өзүнүн колунан келгенин жасаш керек. Колунан келбесе дагы үйрөнүп жасаш керек. Себеби баланын келечеги ал. Ата эне эчтекеге жетпей калган күндө да баласы жетиш керек. Биз ошол жөнүндө сөз кылдык бүгүн. Кайрадан Улукмандан жолукканча саламат болуңуздар.